Biz azır Atbaşı rayonunun Kızıltu aylına kete turgan joldo turabız. Mında özüñüzdör körgöndöy uçurda joldo oŋdop tüzöö jana асфальттоо иштери кызуу жүрүп жаткан учур экен. Жалпысынан Кызылтууга кете турган жолдон 4 чакырым 100 метр асфальт төшөлөт турган болсо, учурда жолдон бир тарабына мындай асфальт төшөө иши жүрүп жаткан учур. Жазалып жаткан ушул жолду айдоочу болуп иштеген Жаныш Карыбеков да түшкү тыныгууга дагы убактысы жок. Себеби ал жана анын кесиптештери суук түшкөнгө чейин 4 чакырым 100 метр жолду толук асфальттап бүткөрүүлөрү керек. Ошо суук түшкөчөктү элге ушу жолду берел деген ойдобуз, азыр баарыбыз тең эле суук түшкүчө аракет кылып күн-түн деп иштеп атабыз. Сапат жагы жакшы. Асфальттарды чыгарып мынакей элде жактырып бел көрүп асфальтка разы болуп кетип атышат тиякта бүткөн жактарына. Аны эми ошону бир Кудай буйурса бир 2-3 күн аралыгында бүтөбүз деген ойдо турабыз. Күндүн жаа башын тилеп атабыз азыр. Эми күн жаасы эле бияка кар жаап калышы мүмкүн. Анан ошо карга калбай бүтүп кетели деп аракет кылып ошо тынымсыз эмгектенип атабыз. Мындан сырткары Атбашы Бирлик автожолунун 4 чакырымына дагы асфальт басылууда. Ал ишти райондук номер 20 жол тейлөө ишканасы жүзөгө ашырууда. Бул иштин ыргагы кызуу жүрүп, жолчулар 4 чакырымдын 2 чакырымын бүткөрүшкөн. Аталган жолго капиталдык салымдар беленесинин эсебинен 4 км 100 чакырым каралып, учурда 3 чакырымы асфальт төшөлүп аяктап калды. Мындан сырткары аталган эле жолдун да 3 чакырымына титулдук тизмеден 3 планга бекитилип, титулдук тизмедеги 3 чакырым аралык толугу менен аткарылып бүткөн. Элет жериндеги ички жолдор көп жылдардан бери жашоочулардын купулуна толбой кыйынчылыктарды жаратып келген. Анткени каттамдын тамтыгы чыгып, унаалар кыйынчылык менен жүрүп калган. Абдан сонун баарыбыз тең сүйүнүп атабыз. Бул канча жылдан бери бүтпөгөн асфальт мына быйылкы жылы бүтүп атат. Ошо аябай кубанычтабыз да, жыргап эле атабыз буюрса. Бизге жакшы эле болду эми бул муурун мооруке аябай эле мындай тирсене эле да. Ходовойлор өлчү, аз запчастын баары кымбат. Эми азыр могу түзөлүп калганда айыл тургундар сүйүнүп эле атабыз. Жакшы буюрса. Кичине жылыш бар мурдагы караганда. Жалпысынан облус боюнча титулдук тизмеден 21 чакырым, капиталдык салымдар беренесинен эсебинен 23 чакырым асфальт каттамдарын төшөө иштери каралган болсо, анын ичинен Атбашы району боюнча 12 чакырым жол оңдолушу керек. Азыркы күндө 35 чакырым жол толугу менен асфальт басылып бүткөрүлгөн. Нургүл Курманалиева, Бексултан Жолдошбеков, Атбашы району, Нарын жаңылыктары.